Алдыда турган биринчи асказоонун астына деги жетпей койдук. 3-3,5 сааттан бери басып келатабыз, аябай алыс экен. Ушул жерден артка кайрылыш керек болуп калды. Тетиги экинчи, анан үчүнчү чоку турбайбы, көрсөңөр. Ысык Ата Капчыгай жагынан да көрүнөбү деген бир ушундай бир сезимдер менде пайда болуп атат. Кандай дейсиңер? Билармандар, билгичтер бар болсоңор, комментарий жазып койгулачы. Керемет, келинчегим чарчап калды, артка кайтыш керек болуп калды. Ушундай кооз жаратылышыбызды келечек муунга талкалабай өткөзүп берели. Кандай дейсиңер? Колдоочулар бар болгон болсо, лайктан басып койгула да. Көрүшкөнгө чейин, туугандар.